Аллах Таалам Амбия сүрөсүнүн 25-аятында айткандай: "Ва арсална мин qablika min rasulin", буга чейин кайсы гана элчини жиберген болсок, о болду эле ага биз вахий кылчу элек, кабар берчү элек: "Илля нухи илейхи аннаху ла илаха илля ана фа'будун". Менден башка сыйынууга эч ким жок. Мен элемин, мага гана ибадат кылгыла деп ар бир пайгамбарга эскертип келгенбиз дейт. "Ва лaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula", ар бир коомго биз элчи жөнөткөндө: "Ани абудуллаха вастанибут тогут", жалгыз Аллахтын өзүнө гана ибадат кылгыла жана Аллахтан башкага сыйына турган нерселерден оолак болгула деп эскерткенбиз. Мусулмандардын арасынан чыкты ушундай бир топтор. Алар ла илаха иллаллах келмесин билүүдө тек гана тил менен айтып, жүрөк менен ишенип, амалды имандан деп көрүшпөйт. Мына мунун терс таасири коомго аябай тарыхтан тарыхка, кылымдан кылымга тийип келет. Ушундай чала була түшүнүп алып, эң негизгиси эле жүрөгүң менен Кудайга ишенсең болду, мен мусулманмын деп айтып коюшка оозуңда келмең болсо болду, ла илаха иллаллах, болду мен мусулман. Ал эми кылган күнөөлөр, жасаган амалдар бул келмеге каршы келеби маанисине, каршы келбейби, ага башыңды оорутпа. Сен жүрөгүңдө ишеним барбы Кудайга болгон? Кудайга ишенесиңби? Болду. Тилиңде мусулманчылыгыңды тастыктаган келмең барбы? Болду. Кандай амал кыласың? Аны таштап кой. Ал иманга зыян бербейт деген топтор бар. Алардын аты муржиа деп коет. Муржиа деген амалды имандан деп билбейт. Амал менен иманды ажыратып салгандар. Болбосо ла илаха иллаллах 3 нерсени камтыйт. Ажырагыс нерсе. Ушу үчөөнүн бирөө эле кем боло турган болсо, ла илаха иллаллах келмеси бузулат. Ал адам эмнени кылса дагы пайда бербейт. Ошонун биринчи эле этикад, жүрөгү менен болгон ишеним. Аллахтан башка сыйынууга эч ким жок деп жүрөгү менен ыйман келтирип ишенип, ла илаха иллаллах айтат экен, мен деле айтып коеюн мусулманчылыктын адеби экен деген эмес бул. Чын жүрөгүм ишениш керек өзү айтып аткан сөзгө. Бул деген сөз Аллахтан башка эч кимден үмүт кылбайт экен, эч кимден сурабайт экен, эч кимден коркпойт экен. Аллахтан корккондой, Аллахтан үмүт кылгандай деген Аллахтын касиеттерин эч бир махлукатка арнабоо деген сөз. Ушуну билген адам жанатип мазарларды аралап кетип, булактарды зыярат кылып, арбактардан суранып кетип, дарактарга чүпүрөк байлап салып, айтор Аллахтан да башка бир кудурет бар коюптан ушундай мага ырыскы берет, же менин кажеттеримди чечип берет деп үмүт кылбайт. Экинчиси тил менен айт. Тил менен айтпаса да болбойт. Албетте эгер дудук болуп, тилинде үзүр болуп айта албаса, ал башка маселе. Анан үчүнчүсү эле амал. Амал деп сөзү менен айтып алып, Аллахтан башка сыйынууга эч ким жок деп анан башка нерсеге сыйынып аткан болсо, кандай болот бул жер? Өзү айтып атат ла илаха иллаллах деп, бирок каршы амалдарды кылсын. Ошондуктан чаташкан коомдордой, секталардай жолуна түшүп калбаш үчүн биз сөзсүз бул келменин маани маңызын, талаптарын, шарттарын, рүкүндөрүн билиш керек, үйрөнүшүбүз керек. Бир аз убакыт бөлүп. Болбосо жанагыларга окшоп эң негизгиси жүрөгүң таза болсо болду, оозуңда келмең бар, жүрөгүңдө иманың бар, калган нерсени Кудайга ташта деп койгондордой болуп калбайлы. Ушул нерсеге түшүп калышынын себептеринин бири илимден жүз буруу, кээ бир келген аяттарды же хадистерди толук укпастан, толук үйрөнбөстөн бир эле бурчун окуп алып эле ошо менен жыйынтык кылып койгондор. Ла илаха иллаллахны ким айтса бейишке кирет десе, мына айтпады Аллах Таала. Кимди ким айтса бейиш кирет деди, мына мен айтып койдум. Болду. Биякта амал самал деп сөз кылган жок деп. Болбосо канча башка жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам толуктап чын жүрөктөн айтса, ихлас менен айтса, жана Аллахтан башкага сыйына турган нерселерден жүз буруса, алардан оолак болсо деген хадистер толуктап айтты. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадистери, Аллах Тааламдын Курандагы аяттары биринин сөзү бири-бирине карама-каршы келбейт. Ал бири-бирин толуктайт. Ал эми жүрөгүндө оору болгондор, эптеп бул нерсени уккусу келбегендер, амал кылгысы келбегендер бир бурчун гана жулуп алып туруп, мына ушундай дебе эле деп туруп кетип калгандар бар. Кээ бирлер надандыктан, караңгылыктан, сабатсыздыктан үйрөнбөгөндөр бар.